Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта ушундай жакшы чоң бээлер Асамидинден сатууга чыгыптыр. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Мына бизден алыстабаңыздар, мындай чоң, күчтүү бээ издегендер байланыша бересиздер. Көк бээ менен мына карагер бээ чыгат экен. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз? Бээлер келиптир, жакшы бир чоң бээлер келиптир, э? Ооба, ака, эки бээ келди. Эки бээ келди. Мына карагер менен көк бээ чыгат экен да бул чыгарылышта. Ооба. Эми бул бээнин жашы канчада? Мына бээнин жашы 4 жашар. 4 жашар. Ооба. Жаңасы. Жаңасы. Мындай айтканда. Жаңы ачмада быйыл. Жаңы ачат да, быйыл туулду, мына биринчи баласы. Мына бооз азыр. Бооз, а? Казыктар, туяктар таза. Таза. Кудай кааласа, өтө күчтүү бээ экен, э, мындай. Күчтүү, ооба. Каттай эле көрүнөт го жаныбар. Ооба. Риза, мындай бастырып келчи. Бул Бишкекте туулган десеңиз. Бишкекте Энеси туулган. хам, атасы хам Европа. Атасы дагы, энеси да Европа. Ооба, бир 50те, 60та бээни ичинен, ака, тандап алып келди. Тандалып келдиңиз. Тандалып келди. Чүйдөн келдиби? Ооба. Токтотчу, Риза, ушундай эми. Бул Бул жерде- Бишкекте, ака, Обама деген таанымал ат бар, ака. Ошонун кызы. Прямо кызы. Европа баягы Обаманын. Обаманын кызы. Бою канча? Кызыгып чалса айтабыз, ака. Телефондо сүйлөшөбүз. Тарых таржымалы бар. Бар. Кабыргасы бар экен, мына кашкалары да бир башкача үзүк кашка го. Ат экен да мындай караганда, кудай кааласа, атты бээ тууйт дегендей, кандай үйүргө коюлуптур? Азыр, ака, 1.83 Европага коюлган, ака. 1.83 Европадан токтогон. Токтоду азыр. Риза, наракка бурчу. Мындай чатка. Боюн айтпай койду, ака. Боюн 70 өлчөп алат, ака. 70 өлчөп алабы? Алган адам 70ке алат. Ооба, мына чатаяктарынан караң. Да, палбан мындай чоң жылкы экен жаныбар, а? Ат да. Обаманын прямой кызы. Ооба. Риза, токтото берем бул. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Ден соолугун, жеп ичишине жооп берем. Чүйдөн келди дедің, э, Бишкектен. 70 чыгып калабы? 70 чыгат, ака. Эми бул бээнин баасы канча? Бээнин баасын, ака, 6,5 миң доллар. 6,5 миң доллар. Ооба, сүйлөшөбүз, ака. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Ооба, сөзсүз. Мына биринчи номердеги бээ ушул болду. Көрүңүздөр, бээ жаккан болсо байланышасыздар колдоруна. Мына көрүңүздөр. Баасы айтылды, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Экинчи номерде дагы бир жакшы бээ чыкмакчы. Мына экинчи номердеги мына көк бээ чыгат экен. Көк бээни дагы көрүп турасыздар. Маалыматына чогуу болобуз мунун дагы. Риза, ошондой токтотчу, мындай күнү бар жерге токтотчу. Токтот эми. Бул тандалып келген окшойт бээлер, э, мындай чоң бээ го экинчиси дагы. Ооба, ака, тандап алып келдик. Ушу экөө чыгат экен да. Бул эми жашы канчада бул бээнин? Бунун жашы 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Бул бирде тууган бээби ошондо? Тууган, мына ичиндеги экинчиси. Бул дагы боз бээ. Ооба, боз. Бунун породасы кандай экен эми? Бул дагы ошо атасы Европа, энеси дагы Европа, ака. Атасы, энеси Европа. Ооба. Бир үйүрдөн келди экөө. Ооба. Бунун бою канча чыгат эми? Бунун боюн, ака, 65ке өлчөп ала берет. 65ке. Ооба. Бул баягындай жаман бээ болгону менен курч эме го. Риза, наракка бир бастырып келчи, басыгын дагы байкайлы. Бир тартып коеюн. Мынакей. Жакшы бээ издегендер, мынандай жакшы атым бар деп энчиге бээ издегендер байланышасыздар, туугандар. 65 өлчөп алат. Өлчөп алат. Жеп ичишине жооп, Иши, куту. Бооздугуна. Ооба, кудай кааласа, жооп, ака. Түсү дагы мындай теңге көк экен, э, жаныбар. Таңга. Теңге көк. Деп койчу, мындай бир башпак, чаткаяктарын көрүңүздөр. Эми бул бээге баасы канча экинчи номерде бээнин? 4,5 миң доллар. 4,5 миң доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Сөзсүз, ака. Эми номерлерди айтып өтсөң, 508 менен. +996 508 менен 73 73 60 05. 60 05 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.